Экинчи улак келгиче, экинчи торпок союп келгиче эңиш башталды. Эңиш башталды, туугандар. Ушул жердеги балбандарды бир берсин деп айланып тартып коеюн, туугандар. Ушул адамдар бар экен деп мына көрүп коесуң. Чык, кеңири кой дарыны. Эл көрсүн, о. Кайра кайра эле чыгып калат мыналар. Азыр нары жылдырып келсе, кайра эле өтүп кетти эми, кайра чыгып алат экен. Так, кыскасы, эңиш башталды. Азырча судьялар көп азыр. Судьялар азайсын кичине. Өзгөндөн келген палбан менен ошо жерди кашкат, ошол үстүндөгү боз кийимде. Экелемиш. Бардык, экелемиш. Биринчи майдан. Эй, була базаргандан экен. Була өзгөндөн экен. Атың ким? Була каерденсиң? Өзгөндүн каерденсиң? Саргер айылы. Өзгөндөн Саргерден экен. Көк алмадан экен. Базар коргон көк алма экен бияк. Биринчиге тай. Алышпасаңар тай. Бияк базар коргон экен. Наржак Өзгөндүн Заргер айыл өкмөтүнөн экен. Бияк базар коргон көк алма экен. О, судьялар баардыгы чык чык деп атат, бирок эч ким чыкпай атат. Алышпасаңар жол айтар. Кашкачан ким айтар экен, кашкачан каерлик? Элдер наразы болуп атат биякта. Чыгарсын, чыксын, чыксын болуп атат биякта. Булар тура берет экен деп. Тартып ал. Тартып ал. Тев атыңыз, тутка тев кой, атыңыз эдер кылып туруң. Эй, сүйлөшпөй тартшы. Эй, азыр таап бир чыгарып ийесиздер. Эй, 3 минут убактыңар бар. 3 минут карап койчу. 3 минут убактыңар болбосо чыгарып коёсуң. Бирей, карба. Ха, салып бер, карба, карба, карба. Кайсы карба салып бер одан. Карба. Кар, кар, кар. Басып туруң, басып туруң, басып туруң. Болду, болду. Болду. Ашчаңдан меймандар чыгып турган. Кыргыз болсо чыгарчы меймандар. Ака, ассалому алейкум. Улактан кажы кужу болду эле, эми эңиштен кажы кужу болду дедим. Кимиге эсеп болду, ооба? Бир сиз айтып коюңуз. Бөлүп деген меймандар. Ортодон бөлүп тур, меймандар экен. Меймандар качан? Меймандар экен, ортодон бөлдү. Муну базар коргон экен, берки бала, наркы кызыл экөө тең кыз экен. Көк атчан, ачы, тор атчан. Мына оон баятан менен ар ким чыгара албай эле кыйналдыңыз го. Кирип алып эле бар жок кача ойноп атса болот. Окшой калды, окшой калды. Ортарақ шылып албайсыңар, ортарақ шылып албайсыңар беле. Ортарақ шылып ал, ортарақ. Тартканга удобно. Бөлүп аламды ойло, болбосо экөөңө тең жок. Бөлүнбөйт жок. Көк атчан ачы, наркы тор атчан базар коргон болду. Бирөө эсеп дейт, бирөө эсеп эмес дейт. Болдубу, ачып алдыбы? Разборщиктер көбөйүп кетти го эми. Таланча оту, түкүнчө оту, тыпырчылатып ат салып кирип калгандар. Келди улак. Ошо кайра башталды, кайра башталды. Айландыр, ооба, айландыр, ооба, айландыр. Allahu Ekber. Bol, bol, bol. В общем, неме болуп кетти? Эмне дейт? Судьялар көбөйүп кетти, судьялар. Элдин баары судья болуп кетти. Ошентип токтоду, болду. Асылык болбогон жеңди кыскасы. Көк атчан жеңди. Кое турса өңөрүп эле кетет эле. Ооба. Ошо нормально жеңишкенге койбой эле ар ким ар кете берип токтотуп койду. Бир жакшы жеңишип атты эле. Бүгүн абдан жакшы маареке болуп атат, улак болуп атат. Бирок арабызда анча мынча Тартипсиздер бар экен, ошолор баардыгына зыян келтирип атат. Мынакей, канча убактыбыз өтүп кетти. Биз башында айттык элек го, тартип менен, ынтымак менен иш кылайлык деп. Өзүбүздүн балдар, алар эми мезгили менен айтылат ошо ким экенин. Бирок негизинен алганда Жеңиш аканы өзүңөр, мынабу эл журт баардыгы билет. Себеби дегенде, Жеңиш ака коомдук иштерге активдүү катышып, өзүнүн ынтымакчылыгын, балдарга болгон мамилесин, башка нерселерин аябай көрсөтүп, үлгүлүү болуп келди эле. Эми Жеңиш ака жаш эле кетип калды, бирок жашаса болот экен, болот эле, баягы ооруга байланыштуу болуп калды. Эми, балдар, ушул жерде келгениңерге баардыгыңарга ден соолук каалайм, ынтымакчылык каалайм. Мындай тартипсиздикти көрсөтпөгүлө. Ушу элибиз, журтубуз аман болсун, ден соолукта болайлык. Мындай кылбагыла, балдар. Баарыбызды эле колубуз менен тууган, тек жибибиз менен тууган эмес апабыз. Бир тек таштагыла, эркекмин деп таштабагылачы бир ай. Тынч чапкыла бир ай, балдар. Ана мени бийлер, эй. Карап тура бербестен, колдон тектен сууруп алсаңар, эй, алтын болот тек бар го, эй. Теги салып туруп карап тура бересиңер, жалдыр. Алып кой тегин баарын. Ушу тамаша тынч өтүп кетсин, балдар. Баардык жерде тынч өтсүн тамашалар, а? Жашалалы, рахмат, Кайырбек, Карбал, бактылуу болоюн. Мукашачы, Берке. Мукашачы, Мукашачы, бергенчи. Кайырбек, Кайырбек, тур, тур, качан камар, кач, Мукашачы, Мукашачы, Жаңы торба. Мукашачы, чаппайсың, чаппа, чаппа, Мукашачы. Аппарат азыр. Эй, жана мындай болсо, улак токтойт, эми кимге токтойт? Ойношпогула. Мукашачы. Көрсөм, же сулуу көрсөм, ошол жерде токтойт эми. Бир эскертүү болду, экинчи күндө дагы 70%ине салып, бирөөнү каптатпагын. Колуң менен алган мына 30 килограммдык неме деме, 30 килограммдык. Эй, тастыгы болбосун, Мукаш, жерге таша. Жерге таша, Мукаш. Элде белок менен. Эй, табагың жок болсун. Экинчи торпок кетти, туугандар, экинчи торпок союп келди. Да жөн чыкпай калды, тосуп алатасыңар, э? Кетти, туугандар, кетти. Экинчи торпоктун биринчи салымы кетти эми. Экинчи торпоктун биринчи салымы. Түшкүлө. Колонгонун алдына түшкүлөчү, колонгонун алдына, э? Бул малга чейин маймыл да түшүнөт эле. Мына каланганын алдынан качтыргылачы, алды. Айланайын, аксакалдар, айткылачы мына, дегилечи. Жашы 8 болсо керек эле. Кетти го, туугандар, чой-чой болуп кетти. Биринчи салым кыймылдап кетти, экинчи торпоктун биринчи салымы кыймылдады. Азыр эсеп болгон болсо, чаңны карагыла. Пай, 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 пай. Туман. Азыр чыкса көрөбүз эми. Кайсы балбан салым салды? Жетинчи салым болчу наркы. Общий улак боюнча жетинчи салым эсеп болбой калды эле. Келип атат, келип атат, мында келип атат. Кимдер келди? Жөн эле колашып келди уже. Таштагандар келди ау десем, алар эмес окшойт. Дагы ылдый сойду дагы. Ошо эмне турат эле, туугандар, бу жерден дагы ылдыйраак сойду. Эми жанына барып тарткандан чаңдан эчтеке көрүнбөйт эми. Мыякта келди атат, мыякта. Балбан ака, ылдый сиз сойдуңузбу? Адил сойдуңуз бирок ама. Не? Азыр ылдый чолгон акам ушул акам экен. Өтө катуу шайды. Кетти мына. Машина кеттиби? Волга автоунаасы. Илгерки адамдардын арзуусу кетти мына. Архангелдик акама кетти мына. 31 10. Ак бозат. Ассалому алейкум, урматтуу мырзалар! Ушу Жеңиш аяштабыздын уулдары бүгүн элдин ниетине, элден бата алабыз деп ушу куран окуп жатат. Ихсандары кабыл болсун, тапкан туткандары ушу жакшылыкка буйрусун. Окуган курандары менен Аллах Таала мээрими менен аяштабыздын күнөөлөрүн кечирип, Фирдавс жаннаты менен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бирге жаннатына насип кылган болсун. Алла ыраазы болсун. Ат өзүбүздүн акабыз Чоробай деген акабыздын Кармыш деген аты. Өзүм Архангелден болом, атым Расул. Кимден алабыз, кайдан алабыз? О, ошакта сон. Машина. Ошол жерде ака, ошо кыргыз үйдүн жанында. Архангелден Расул палбан машинага таштады. Орун болду. Машинадан кийинки салым, туугандар, машинадан кийинки салым. О, ошо кайра аркага кайтты кыр менен, туугандар. Кудай буюрса, мына сегизинчи салым болот, туугандар. Эй, Бактыбек, эй, Бактыбек болуп атат аякта. Жанынан тартканга өтө чаң, туугандар, аяка дрон учурганга да болбойт атат. Себеби дрон учурганда деле эчтеке көрүнбөйт экен. Эми ушу толук маалымат бергенге аракет кыла беребиз эми. Кимдер эмнеге таштап атат? Аксакалдар «Токтот, токтот» дедилер. Тайың ака «Жок, акырына чейин сайып берем» деди. Карайбыз акырына чейин деп. Чылбыр тегин карап жүрүп саябыз акырына чейин деп. О, ошо чоюп кетти, туугандар, мына. Сегизинчи салымды салат эми, ким чыкса дагы. Чойкон Бактыбек болгон экен. Бактыбек болгон сүйлөп койбойбу? Бер, бер, микрофон, бер. Сүйлөп кой, сүйлө. Азыр ылдыйдан жогору чойгон Бактыбек болгон болуп тур азыр. Ассаламу алейкум, палбандар! Жакшы убак болуп атат. Медиң ака, Зайың ака, Тайың акаларга рахмат. Ушунча элдин башын бириктирип, Жеңиш абабызды эскерип, бүгүн ашын берип атышат. Ушул жерде палбандар эмне тилек кылып кабыл кылган болсо, ошону кабыл кылсын Алла. Кийинки палбандар дагы ийгилик ала берсин. Ат кимдики, ат? Ат Талгат палбандыкы. Каерден Талгат болот? Благовещенкадан. Благовещенкадан Талгат балбандын тор аты менен, күрөң аты менен. Сорну белгисиз болду. Ылдыйдан жогору чайып, чоюп туруш балбан. Андан кийинкиси кыймылдап туугандар буякта. Андан кийинкиси. Ары чой-чой, бери чой-чой болду, туугандар. Ылдый чойду го. Бери чоюп калды го, бери чоюп калды го. Көк атта келет, көк атта, көк атта ким эле? Көк атта ким эле? Азиз ака окшойт деп атабыз эми. Точносын билбейбиз. Беш эке көрмөй туугандар. Айда кубат, айда кубат болуп ылдый түшүп кетти, туугандар, азыр жогору чыккан, кырга чыккан улак. Ушул чаңдын ичинде улак болду, туугандар, бир жерде. Шаппак чаңдын ичинде бир жерде улак кетти. Айда кубат эле, айда кубат ылдый түшүп кетишти. Туугандар, азыр жогору чыккан көк аттын сооруну менен кайра жогорудан ушу ылдый алып түшүп кеткен палбандын сооруну белгисиз болуп атат азыр. Эмне болду, эмне жок? О, ошо соорун алып аткан жерге барайынчы. Ким эмне болуп атат билеличи. Палвандар кимдики эмне болду? Кимдики эмне болду? Сануй баласы менен. Сануй болду, туугандар. Торпоктуу Сануй болду. Ат кызыл сеңирдики. Азыр ылдыйга чойгон силерби? Ылдыйга чойгон? Досумуку Ахмат ушу. Тамакелерге акчасы чыкасын ачып берип атат. Уматын берсин. Жеңиш акаңыздын жаткан жери жайлуу болсун. Аллаху акбар. Кара ат кимдики дедиңиз? Кызыл сеңирден Рысбек деген, Рысбектики. Кызыл сеңирден Рысбектики. Азыр ылдый чойгон балбан үч балбан экен. Сануйга, торпоктуу уйга салым салып тур. Дагы бириси дагы. Дагы бириси бар эле. Аңгыча эле бияктан интервью алышат, бияктан. Ким неге чабырды шептери? Эмне мынау азыр Элеман палван Сыдык ажынын мынау базарком, Жалал Абадтын базаркомунун аты менен Кулундубекке таштады. Аны менен бирге ушу Жеңиш аканын жаткан жери жайлуу болсун. Жеңиш ака мына үч баланы чоңойтtu. Баланы ата эмне деп чоңойтат? Ата өлгөндө бала жакшы элге тастыркон салып, жаназасына кокулубат же төпө берип коюш. Экинчи милдети баланы аш берип, ушинтип жалпы элди чакырып, тастыркон салып, мына мындай мааракелер быйыл канча жылдан бери биринчи болуп атат. Мурда алыстан угат элек, мына Жеңиш ака жакшы балдарды чоңойтуп койгон экен. Жеңиш аканын балдарынын чоңу Медербек, андан Зайырбек, анан Тайырбек деген. Ушу балдар мына элде жок сорундары сайып атат. Балдардын өмүрү узак болсун, өрүшү жайык болсун, келечеги кең болсун. Ушу Жеңиш аканын өмүрүн балдарына, неберелерине, чеберелерине берсин. Амин. Аллаху акбар. Айтканыңыз келсин. Кана палбан кана? Палбан уякта жүрөт. Палбан аякта жүрөт тең. Жолдош! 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 Жолдош байлаган жок, э? Медек бар. Медек бар. Чыга бар, үстүнө бир медек. Үстүнө бар, бир, үстүнө, үстүнө бар, бир. Медек бар, бир. Ай, үстүнө бар, бир. Аха, ол чыгып кетти го. Кимде кетти? Палбандар кимде кетти? Жолдош палбан да чыгып кетти. Жолдош палбан Архангелден. Карамарт эле, ошиблись кетти мына. Билбейм, эмнеге кетти. Жолдош Назаров. Кайсыкына жолдош? Дал өзү да мына. Кетти, кетти. О, ошо Жолдош палбан да чыгып кетти. Palvanlar kim taşladı? Tez çağa gele kaldı beraber. Kim eline taşladı? Gel. Ha bana ama Жолдош palvan keledi өзү. Gel gel balam, gel buna azamat. Palvan keledi өзү. Gel gel balam, gel buna azamat. Azamat gel, жакын келе бер, жакын келе бер, Азамат. Атың Жолдош, кайерден барасың, улум? Карамарттан Жолдош палван таштадың, неге таштадың азыр? Токуловатка таштады, атасың. Актоктой Батыр аканын аты менен таштады. Мына атты билип койгула, балдар. Жолдош палван Карамарттан таштаган сооруну Токуловат болду. Ушу балага дагы Алла Таалам оомат берсин. Тилегенине жетсин. Кийин кулактарда дагы ушу коштоп таштай берсин, Алла Таала ушу балага күч кубат берсин. Азамат балам. Ассаламу алейкум, туугандар. Ушу жай болгон улак берип атты, жаткан жери жайлуу болсун агабызга. Топурагы тот болсун. Рахмат ушу күйөрмандарга чоң. Байлака. Хе, кимде кетти, кимде кетти? Марат да кетти. Марат палбан да кетти го, Марат палбан да. Азыр буга чейин эле чыкты эле. Ажы кужу, ажы кужу, ажы кужу. Шер келип кетти эми, ажы кужу. Туугандар, Марат, Марат, Марат болду биякта. 53кө атты, 53кө. Палбан 53кө өңөрөдү. Эсеп эле, эсеп болду. Мараттык эсеп болду. Улак бүтүктөр жок азыр, болду, орун түгөп тур. Өтө датуу улак болду. Улакты машинанын түбүнө алып кирип кетти, машинанын түбүнө. Таппасаң сыйпалап калып алып. Силерге. Эмне сорун жок, сорун жок. Бирок бүт азаматтар, токтоп, убак бербейбиз. Маратка бериң, Маратка бериң. Ой, атаң, сизге мынау балдар неге булак бүттү деп коем, болду. Жаш балдар ошондо Булак бүттү, булак бүттү. Улактын акыры чой-чой болуп кетти, туугандар, улактын акыры. Саат канча болду? Саат 4:30 болду, туугандар. Акыры чой-чой болуп кетти. Ары чоюп, бери чоюп чабып атышат эми. Ким эмне алганы эч кимге белгисиз болуп атат. Бир экөө жүрөт, мен алып чыктым деп, кана судьялар деп, кана орунум деп. Болуп аткан нерсени тарта берем мен. Бирдеке дегенге өзүм түшүнбөй атам мен. Андан мындан сурап жүрөм эми. Улактын чоо жайын айтып бере турган адам жок болуп атат. Жогоруга алтын кур болуп кетти, туугандар. Акыркы сорун ташталды окшойт. Жогоруга таштаганың алтын кур аласың дегенди угуп калдык бияктан азыр, туугандар. Азыр жерге улак таштады, топ болуп атат. Жогоруга алып чыкканың алтын кур. Эй, палвандар, алып чыгып алтын кур аласың. Наркоттун башынан! Батлактын башынан! Мыйдан наркоттун башынан! Кайрылып куйрылып эле эмне болду деп арара Туугандар, палвандар, уулдарым, силерге чоң рахмат. Мени сыйлап, соорундугума бердиңер. Баарыңар да илээңерден күч кетпесин. Үйүңөрдө дайым барака пайыз болсун. Ушу эл менен бирге болуп, ушинтип ойноп күлүп, дайым ушу аксакалдарды сыйлап жүрө Аллахым насип кылсын. Дайым ушундай жакшы күндөр, ушундай жакшы тамашалар элибизде дайым болуп турсун. Ынтымактуу болуп, жакшы болуп чабышты Алла насип кылсын. Амин. Рахмат, мына Мукаш ажы мынау алтын курду алды. Ошо 70 жашында алтын кур алыш деген бул ой. Ар кандай палвандын колунан келе бербейт. Ура, ура, кел, Леле, мен баягы айткам сени. Мукаш келинчекти күтүрө бер десем болбойт. Палвандар, баарыңарга чоң рахмат, ай, палвандар. Алтын курдан кийин улак бүткөн экен, сорун түгөгөн экен, туугандар. Алтын курдан кийин сорун бүткөн экен. О, жакта акыркы дагы эмне козголуп кетти дагы. Жолдук кылып коет эми. Барат палван эмне болду? Билгени чыгардык. Болду, ыраазы болдукпу? Болду, рахмат. Марат балбанга жолдук болуптур. Сорунан эч ким байыган эмес. Кайда? Бастыр мына балдар. Бастыр, бастыр. Давай, патан атып бергиле элдин баарына. Элден патан алып тура. Жеңиш аканын үч балада чоңу бир дуа кылайык. Микрофондан. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы урматтуу күйөрмандар, спортсмендер, урматтуу агалар. Мына бүгүн Деdenка менен жайын досум таңинибиз мына жакшы ниет кылып, атасына бүгүн эксан кылып кутмак берип отурат. Ушул окуткан эксандар баары Алла кабыл кылсын. Баарыңарга тынччылык, иштериң ийгилик, тынч болгула. Урматтуу туугандар, ушу айдын 21инде Кудай кааласа Байматта жакшы кылып колдон келишинче улак берем. Баарыңарга келген Жалал областынан, бул биягы Өзгөндөн бери келген туугандар, 21инде мына Байматка өткүлө, Кудай кааласа. 20сында Байматка, мына жогоракка эмнеге? Стадионго. 20сында тауга өткүлө, Кудай кааласа. Амин. Ушу балдар мына эр азамат экен, Жайырбек, Тайырбек деген. Мына күнгөй тескей чаап жүргөн ушу Жеңиш аканын жери, жаткан жери жайлуу болсун. Ушу калган өмүрүн балдарына берсин. Ушундай мааракелер боло берсин. Таза чапсын, тынччылык болсун элибизде, токчулук болсун. Алла. Болду. Келген кадамыңарга ыраазы болом.